Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы көрөрмандары! Мынакей, бүгүн Жалал Абад областы, Базар Коргон жоон жергесинен ушул сиздер көрүп турган жерде кашка ат сатууга чыгып атат, туугандар. Жерде аттын азыр ээсинен маалыматын жакшы кылып алып беребиз, туугандар. Сиздер каналдан алыстабай, каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жазып, ушундай улагы, үйүрү бар тамай ат издеген тааныштарга бөлүшүп кетебиз, туугандар. Азыр ээси баасын айтат. Баасына жараша жерге барбаса, атты кайтарып алам дейт, туугандар. Теги пеги нарак берагын айтпаймын дейт, бирок ат зор экен, туугандар. Эгер чочубай алып, үйүргө деле анан улак чабам деген жигиттер болсо, атты көрүп алсаңар болот экен. Анда эмесе, аке, аттын маалыматын жакшы кылып бир четтен айтып өтөйлү, аке. Аттын жашы 3 асы. Жазга 3 асы болот. Жазга 3. Жазга 6 жаш болот экен, туугандар. Улагы тамай. Эми баягындай улактар эмес, любой улак эми ойносо боло турган ат да. Багуусун жеткизип туруп, аке, Багуусун жеткизип туруп. А? Боюн тартпадым алтын. Бою ушу 1,60 чыгып чыкпайт да. 60тын тегерек, аке, а? Эми сен деле атта жүрөсүң го, ушу чыгып калабы деп ойлойм, билбейм. Өздөрү каалагандар, көргөндөр. Бирок аттын мүчөсү жакшы экен, аке, а? Жакшы. Бар. Мынакей, алды, аркасы. Зор. Калла баш, кабактары келген. Ат ошол экен, туугандар. Акчасын укам 220 миң дейт. Акчасы 220 миң сом, туугандар. 220 миң сом. Боюн, жашын айттык. Кудай кааласа, өнөрү бар экен аттын, аке, а? Ооба, улагы бар, укам. Ат, укам, эми кичине жылоосун нары бери кичине кагып көрсөтөйлү эми. Туруп, бияка жогоруга бир эки неме болсо, секин секин. Мындай эле кичине баягы баскан турганын, аттын баягы эгин алганын, жаныбар, мынакей. Ылдыйга секин секин ал. О, палбан, палбан. Алдыңкы буту үзүлүп үзүлүп кетет го, аке, какканда, а? Алдыгы аракеттери жакшы экен, аке. Мындай жетелеп караганга баягы аттын Өтө мүнөздөрү жоош экен, ука. Жоош, а? Жоош. Аха. Ат өтө жоош. Аке, айгыр коем деген адам чочубай алса болот, а? Айгырына гарантия, аке, а? Айгыры зор. Окей, айгыры дагы зор экен, туугандар. Ооба. Чочубай алып, үйүргө коюп, баягы көп адам коркуп калыптыр, аке, баягы айгыр койгондо кулун тиштетип. Айгыры жакшы деп алдым, ука. Айгыры зор деп. Кулун тиштетишип, Аттын мүчөлөрү нарак берак жакшы. болуп, ушундай экен, а? Бар, тарбиялары өтө сонун. А, мынакей. Болду, жылкы болду. экен, а? А? Чуркаштары да жакшы Өтө экен. катуу жүгүрөт экен. Бияка, бияка секин. Чуркаштары зор. А, палбан, палбан. Болду, болду, Үмбек. Кыскасы, жетелеп караган жоош, аке, а? Жоош, өтө жоош алтын. Аттын немеси жакшы экен. Кам атты алып келип токтотот эми бир жакындан, аттын кашкабагын, омуроо, көкүрөк башты, буту, колун бери тартып өтөйлү. Мынакей, ат ушул экен, туугандар, жерде кашка. Мынакей, аттын көкүрөктөрү, буту, колу тебеленген жерлери жок, аке, а? Деген жери бар, ооба, ошо кичине чекесине келет. Наркы бетиндеби? Укам, атты нары бурсаң, арка жактарын да тартып коелу эми. Нарагын өтсөк, бери жака көлөкө болуп калат да, жакшы чыкпай калат. Бияка, бияка, бияка. Бияка бурчу.